Урматтуу мекендештер, менин атым Максат Мамбеткулов. Бүгүн биз Кыргыз Республиканын элчилигинин алдында турабыз. Келгенибиздин бир топ себептери бар. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, 4-октябрда парламенттик шайлоо болуп өтөт. Ага биздин Кыргыз Республикабыздын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбеков жарлыкка кол койгон. Биздин шайлоочулардын 20-30% азыр Кыргызстандан четте убактылуу эмгектенип, окуп, жашап жүрүшөт. Эки шайлоо өткөндөн бери биздин мигранттардын шайлоо укуктары бузулуп, толук кандуу биздин нерсеге аткарылбай келип атат. Кечээ күнү Борбордук шайлоо комиссиянын төрайымы Шайылдабекова Нуржан Карманбековна менен маалымдоо жыйыны болуп өткөн. Ошол жерде дагы биз көптөгөн суроолорго жооп ала алдык, бирок толук канааттанбадык. Бүгүн мен кыргыз жараны катары, биометрикадан каттоодон өткөн катары, жаран катары келип, азыр өзүм консулдук учетко турушум шарт экен. Консулдук учетко турбаган, консулдук каттоого турбаган, биометриялык каттоого турбаган жарандар эртеңки 4-октябрда болгон шайлоого катышканга мүмкүнчүлүгү жок. Ошол себептен биз азыр келип отурабыз. Консулдук каттоого өтүш жеңилби, кандай тоскоолдуктар бар, ошонун баарын азыр көрүп чыгалы. Мен өзүм жеке өтүп чыгайын, андан кийин чыгып мен сиздерге жеңилби, оорбу экенин айтып беремин. Азыр ал жака биз видео тасма кылганга болбойт, ошого азыр буюрса биз кирип чыгалы, жыйынтыгын сиздерге жарыялайбыз. Канчанчы эмеге келип калды? Биринчи очередден киргенден кийин бунун ичинде экинчи очередь бар экен. Экинчи очередде дагы адамдар кыйла эле чогулган. Саат 11ге чейин келгенбиз. Биз келгенде канча кезекте турган жарандар болсо, азыр кечки саат ровно 4 болду. Дагы деле ошончо жаран. Бир аз азайганы эле билинбесе, бирок эл аз эмес, көп. Мына достор, мекендештер, биринчи видеону биз саат 11де тартканбыз. Азыр саат туура саат 4 болду. 4кө чейин биз ушул элчиликтин консулдук бөлүмүнүн алдында жүрдүк. Мына өзүңүздөр көрүп турасыңар, эки катар кезекте турдук. Биринчи тизмеге жазылдык. Тизмеге 457 болуп жазылдык. 457 тизмеге келгенден ичине кирсек, ичинде дагы тизме бар экен. Ал жерге кезекке турдук. Кезекке туруп ичине кирсек, консулдук каттоого бир гана кызматкерди коюшуптур. Ал жерде дагы 10 кишидей туруптур. 10 киши кезекти күтүп, биз кызматкерге жетип келгенде кызматкер бизге төмөнгөдөй жооп берип атат. Урматтуулар, биз азыр консулдук каттоо шайлоо боюнча форма 2 биздин бланктарыбыз жок. Бишкектен бизге жөнөтүлө элек. Анан кийин биздин базалар 42 шайлоо участогуна, четтеги шайлоо участогуна байлана элек, базага байлана элек. И кызматкерлер дайындала элек деген мен жооп алдым. Биздин телефондорду гана жазып алып, так маалыматты бизге айта албады. Качан каттоого, шайлоого каттоого келгенин так айтыша алган жок. Бул деген эми пландар биз дагы бир жолу бул шайлоодо биз катыша алабызбы, катыша албайбызбы, чоң бир собол жаратып атат. Ошого баардык мекендештер биз биригип туруп, биз консулдук каттоону бул жерде кезек күтүү эмес, аралыктан онлайн консулдук каттоо системасын киргизгенге талап кылышыбыз керек. Ошону биз талап кылып, жогорудан биздин урматтуу президентибизден, бул жердеги элчибиз Алибек Жекшенкуловичтен ушул нерселерди биз талап кылып кетебиз. Дагы бир нерсени айтып кетүүчү нерсе, үчүнчү кезекке келгенде талон система жасап коюшуптур. Талон системага келгенде биз талонду аппараттан алайлы десек, жабып коюптур. Иштетилбей, кагазы бүтүп калганбы, айтор кандай түшүнүксүз болуп, талону дагы иреттелген эмес. Биринчиси 136 чакырса, кийин 111 чакырылып атат. Бул жерде эч кандай бир тартип, иреттелген система орнотулбаптыр. Ошол дагы бул биздин эртеңки шайлоочулар келип консулдук каттоого турганда өтө чоң кезектерди жаратат, өтө чоң тоскоолдуктарды жаратат. Ошон үчүн дагы бир жолу биз өтүнүшүбүз керек. Баардыгын аралыктан консулдук каттоо кылышын, онлайн консулдук каттоо үчүн биз ушуну талап кылышыбыз керек.